Сизби Жакыпов Сейит? Ооба, тынччылыкпы? Менин атым Нурсаат, бул жак Чолпон. Сизден жардам сурап келдик эле. Кандай жардам? Биздин курбу кызыбыз аябай кыйналып атат. Жардам бере аласызбы? Эмне болгон кыз, аты ким? Аты Аяна. Эмне болуп кыйналып атат? Ар нерседен эле чочулуп атат. Жин кирип кетти деп да ойлоп атабыз. Карындаштар, баардык эле нерсени үч тамгалап шылтай берген болбойт. Көп учурда медициналык жактан да болуп калышы ыктымал. Доктурга алып барып көрсөтүп көрдүңөрбү? Ооба, көрсөттүк, анализдерин да тапшырттык, баары сонун деп атышат. Биз таптакыр эмне кыларыбызды дагы билбей калдык. Аянанын жанында ата эне, бир тууган жакындары, эже байкелери барбы? Туура түшүнгүлө, жалгыз бойлуу кыздын үйүнө бизге барганга шарият туура келбейт. Аянанын бизден башка эч кимиси жок. Мен азыр бир жерде сабагым бар эле. Эртең центральный мечитке алып келбесең, ошол жерден карап берейин. Жок, андай болбой калат го. Бүгүн деле биз менен келмек жүр десек, таптакыр болбой койду, ар нерселерди айтып. Акыркы күндөрү өлгүм келип атат деп көп айтмай болду. Сарсанаа болуп атабыз, өзүнө кол салып ийеби деп. Карап бериңизчи.